Жашоодогу негизги жетишкендиктердин бири кесибиңди туура тандоо жана күн сайын ошол кесибиң менен иштөө болуш керек. Бул сөздү жөн жерден айткан жокпуз, баарыбызга белгилүү болгондой эле окуу жылы аяктап, көптөгөн окуучулар келечектин ээлери кайсыл кесипти тандасам, кайсыл кесип мага ылайыктуу же болбосо азыркы учурда кайсыл кесиптер бир абдан актуалдуу болуп жаткан учуру деген дагы суроолор түйшөлтүп жаткан болуш керек. Ал эми биз күн сайын колубуздан келишинче ар бир эфирибизде ар кайсыл жааттагы окуу жайларды, ар бир ошол кесиптик лицейлерди дейбизби, жогорку окуу жайлар тууралуубу сиздерге кененирээк маалымат берүүгө аракет кылып жаткан учурубуз. Бүгүн дагы биздин эфирибизде өзгөчө бир конокторубуз бар. Айта турган болсом, номер 5-кесиптик лицейдин эмгек жааматы деп айтсам болот. Кубаныч Токтогулов жана Саадат Жайчибекова эжекебиз бүгүн бизде конокто. Саламатсыздарбы? Саламатсызбы. Кутман таңыңыздар менен дейли. Ошол сөзүбүздүн башында эле айтып калдык, кесиптик лицейлер деп, анан бүгүнкү күндө ошол окуу жылы дагы аяктап, көптөгөн окуучуларыбыз дагы бир кесипке багытталып, кайсыл кесипти тандасам деп баштары катып турганда учур. Анан сиздердин кесиптик лицей тууралуу биринчи кененирээк маалымат алсак. Саламатсыздар. 5-кесиптик лицей жөнүндө тарыхын айтып берем. Тарыхы өтө чоң. Бул согуш Улуу Ата мекени согуш бүткөндөн 45-жылы согуш бүткөндөн бул 46-жылы уюштурулуп түптөлгөн. Бул ошол убакта кесиптиге жана жумушчулар жетишпей, туз айында ошол жерде уюштурулуп, ошол жерде башталган. Негизи биз лицей куруучуларды дайындайбыз. Азыркы убакта 9 бүтүп келгендер, анан 11 бүтүп келгендер, анан 3 айлык мөөнөттөрдө окутабыз. Контракт жок, бюджет негизинде ошо дайындайт куруучуларды. Абдан жакшы. Демеки, бүгүнкү күндүн кесиби деп айтсак болот экен да, көптөгөн ошол сиздерди бүткөн, сиздерден окууну аяктаган студенттер дагы жумуш менен оңой эле камсыз болуп калат болуш керек, себеп дегенде бүгүнкү күндө ошол өлкөбүздө куруучулар абдан бир керек болуп, бүгүнкү күндүн талабы болуп турган учур эмеспи? Эмесе биздин лицей тууралуу дагы жана кайсы кесиптерге даярдайбыз, мына ошол тууралуу ичине бир азыраак маалымат берип кетейин. Биздин лицей негизинен 9 жана 11 класстын базасында кабыл алат. 9 класстын базасында окуу мөөнөтү 2 жыл. Бул 2 жылдан кийин бул кесипте окугандар 2 жыл бүткөндөн кийин аттестат алышат, кадимки эле орто билими тууралуу жана кесипке ээ болгон дипломго ээ болушат. Мында 9 класстын базасында кайсы кесиптер кабыл алынат? Жыгач эмерек жасоо усталары жана жасалгалоочу курулуш иштеринин усталарын даярдайт. Бул 2 кесип боюнча бул 9 класстын базасында. Ал эми 11 класстын базасында да ушул эле жыгач эмерек жасоо усталары, курулуш иштерин жасалгалоочу усталары, электр газ ширетүүчү, темир уста сантехниктерди, электриктерди кабыл алабыз. Бул жерде 11 класста бүтүп келгендердин булар дипломго ээ болушат, кесипке ээ болуп, булар окуу мөөнөтү 10 ай. Окуп жаткан убакта булар сөзсүз түрдө биздин лицейден бир маал ысык тамак менен камсыздандырылат. Андан кийин 4 жана 5ке окугандар стипендияга ээ болушат. Биздин лицей көбүнчө Азия өнүктүрүү банкы менен 10 жылдан ашуун убакыт кызматташып келет. Демек ошол Азия өнүктүрүү банкы бизге көптөгөн жардамдарды көрсөттү. Бул үчүн биз бул банкка абдан терең ыраазычылыгыбызды билдирип кетсек болот. Мисалы үчүн эмерек жасоо устаканасына бир той эмерек жасоо шаймандарын жана алып берди. Андан кийин электр газ ширетүүчү устаканага да бир топ аспаптар менен камсыздандырып кетти. Темир уста сантехниктерге дагы бир топ шаймандарды алып берди. Жасалгалоочу жана курулуш иштеринин усталарын даярдоо бөлүмүнө дагы бир топ жардамдарын көрсөткөндүгүн билебиз. Мындан тышкары бизде лицейде 2 кабинетти заман талабына ылайыктуу смарт доска жана ноутбук менен камсыздандырган. Демек бул Азия банкка терең ыраазычылык билдирип кетем. Абдан жакшы. Анан бүгүнкү күндө да ошол кесиптик лицейлер иш берүүчүлөр менен бирдикте иш алып барып жатканы баарыбызга маалым. Анан бул нерсе сиздерде дагы болуш керек, ошол эле иш берүүчүлөр өздөрү келип сиздердин студенттердин билим деңгээлин көрүшүп, текшеришип, анан өздөрүнө жаккан же болбосо кесипкөй студенттерди өздөрүнө атайын бир кадр кылып алып кеткен учурлар. Азыр мен айта кетейин, биз өзүнүн көп өнөктөш
чоң немелерибиз бар, баардык компаниялар менен иштешебиз. Бул Бишкек курулуш, чоң компания Аленикс бар, андан менен Айнекстан деген бар. Азат корпорация менен иштешебиз. Булар өзүбүзгө сынак үчүн экзамен үчүн өзүбүзгө комиссия кылып чакырып, ошол жерден балдар менен өздөрү экзамен алып сүйлөшүп, практика убагында ошол жерден өздөрү өтүшөт. Ошол балдарды диплом алгандан кийин өздөрү алып кетишет. Ошол жерге жумуш менен баарын камсыз кылабыз. Анан бизде да бир өзгөчөлүгү бар. Жана 3 айлык курстарда эгерде диплому жок же сертификаты жок болуп калып, окуп калса, биздин мугалимдер, устаттар ошол жерге барып жумушуна барып, ошол жерден окутуп, ошондой дуальный обучение деп коет, ошондой жумуштан калтырбай, ошол жумуштан окуткан. Абдан жакшы. Анан ошонун эмгек жааматыңыздар тууралуу да айтып өтсөңүздөр. Бүгүнкү күндө ошол технологиянын өнүгүшү менен, замандын өзгөрүшү менен жаңы терминдер кирди дегендей, жаңы технологиялар пайда болду. Анан мугалимдер дагы билим деңгээлин тереңдетип, өздөрүнүн үстүнөн да иштеп турат болуш керек, Атайын жетекчилик тараптан да окууларга жиберилип дегендей. Мугалимдер көбү алдыңкы мугалимдер, устаттарыбыз да алдыңкы мугалимдер. Бул жерде бизде устаттар менен мугалимдерге тез мондай билим деңгээлин жогорулатуу үчүн окуулар өтүп турат, ошолорго жиберип турабыз. Анан бул семинарлар деп коет, ошолорду өтүп турушат, семинарлар атайын жылдын башында, анан жылдын ортосунда ушундай семинарга көп барып турушат. Мугалимдердин арасында билимдин кандидаттары бар. Эл агартуунун отличниктери бар, устаттарыбыз да бар, эл агартуунун устаттары да иштешет жамаатыбыз. Абдан жакшы, абдан сонун. Анан студенттер билимин жогорулатканда сиздер тараптан кандай жардамдар болот? Ошол эле учурда балким чет жактагы окуу жайлары менен бирдикте иш алып барасыздарбы, же болбосо Кыргызстандагы эле жогорку окуу жайлары менен иштешесиздерби? Негизи эле сиздерди бүткөн студенттер билимин жогорулатарда кандай жардамдар көрсөтүлөт? Келиңиз. Бизде көбүнчө азыркы жаштар көбүнчө тилге кызыгышат да, тил. Ошо тилдерге окуйбуз деп курстар көп сурап келишет. Курстан көбүнчө платный экен, ошол жака төлөп ошол көбүнчө тилге окушат да. Азыр бизде жаштар көбүнчөсү окууну бүтүп диплом алганда эле чет мамлекетке чыгып кетебиз дегендер көп, ошо тил жагына кызыгышат да көп. Демек сиздер ошол тил жагынан жардам бересиздер, Тил жагынан. Абдан жакшы. Анан бүгүнкү күндө окуулар санарип деп айтып атабыз. Анан көбүнчө кабыл алуулар дагы онлайн жүргүзүлүп жаткан учуру бул көрүнүш сиздерде дагы болуп жатса керек. Анан кайсыл айларда башталат, же болбосо балким бизди көрүп жаткан көрөрмандарыбыз ушул сиздердин кесиптик лицей кызыктырып жаткан дагы болушу мүмкүн. Анан ошол окуу жылы же болбосо кабыл алуу учуру кайсыл учурда башталат, жана дагы кандай документтер керек болот, кандай даярдыктардан өтүш керек, ошол тууралуу да маалымат берип өтсөңүздөр. Келиңиз эжеке. Азыр айтат элем, ушу былтырдан бери ушунда онлайн кабыл алуу болуп атат балдарды. Бул жерде атайын сайт бар, ошол сайтка кирип, лицейлердин неме сайтта бар, ошону басып кайсы кесип тандайт, ошону кирсе, ал жерден паспорт номерун регистрация кылат, мектепти бүткөн тууралуу 9 же 11 аттестаттын номерун регистрация кылат. Анан ошол менен эле окууга кабыл алып башlayт былтырдан бери. Быйыл дагы ошондой мыйзам чыкты, быйыл да ошондой онлайн деп атат. 1-июндан баштап кабыл алуудан баштайбыз деп дайындалып атабыз. Абдан жакшы. Анан сиздерде жыл сайын канча студент кабыл алынып, жыл сайын канча студент бир ушул кесипке ээ болуп окууну аяктайт? Бул жерде 270 бала кабыл алабыз. Анан жана 3 айлыктар менен ошону кошкондо жылына 400 бала окутабыз. Анан бүткөндө быйыл 43 бала бүтүп атат. Жана 9 бүтүп келген, 9 класс бүтүп келип, 11 класстын аттестатын алып чыгасы азыр 43 бала чыгып атат. Берки 11 айлык, 3 айлык жана курстары бүтүп аткан балдарыбыз, анан 11 бүтүп келген балдарыбыз бар. Ошо менен где-то 120 бала бүтүп атат. Абдан жакшы, ийгиликтерди каалайбыз. Эжеке айтып өтсөңүз, ошол башка лицейлерден сиздердин мындай өзгөчөлүгүңүздөр, айырмачылыгыңыздар эмнеде?
Эми бул биздин лицей жөнүндө айта кетсем башка лицейлерден айырмачылыгы эмне? Бизде айырмачылыгы бир топ эле айырмачылыктар бар болуш керек. Себеби биздин лицейде өтө жашоодогу эң бир керектүү кесиптер даярдалат. Биринчиден, анан экинчиден бизде көбүнчө мугалимдерибиздин көпчүлүгү орто жаштан өйдө жогору. Себеби тажрыйбалуу мугалимдер көп эмгектенет. Жана жогоруда агай айтып өткөндөй эле кандидаттар сабак берет, эле картуунун отличниктери бар. Демек буларды биз көбүнчө тажрыйбалуу мугалимдер сабак берет. Мына ошол себептен балдарыбыздын дагы билим деңгээли башка лицейлерге салыштырмалуу кичине жогорураак болуш керек деп баалайм да. Себеби мен да ошо көп лицейлердин балдары менен баарлашып, көп лицей балдар менен мындай пикир алышып көргөм. Өзүбүздүн балдарга салыштырсам, биздики бир аз кичине баягы бул мактаныч эмес, баягы бул жашоодогу көрүнүш. Биздики кичине көбүрөөк бир аз болсо дагы бирке жогорку көрсөткүчтү көрсөтөт деген бир ойго келгем да. Себеби дегенде мен анткени башка лицейлерде да бир аз тааныштар бар, мугалимдер иштешет, мына ошолор менен да баарлашып, анан ошо сүйлөшкөндө ошону бааладым. Андан тышкары биздин мугалимдердин эмгек жааматыбызда дагы эмгектенген мугалимдердин кабинеттерибиз дагы заманбап талабына ылайыктуу, жакшы компьютерлер менен, жакшы смарт доскалар менен камсыздандырылган. Алар баардыгы бизде ошо сабак өтүп атканда дагы сөзсүз түрдө проекторлор менен, азыркы балдарга баягы кур сөз менен айтып берсең, балдарга өтө мындай сиңимдүү болбойт, көбүрөөк жетпейт. Ошол себептен сөзсүз түрдө биз көбүнчө ошо жана проекторлор менен, ноутбук менен пайдаланып, баягы өздөрүнүн ошо өздөрүнө керектүү маалыматтын баардыгын ошолор аркылуу жеткире алабыз. Андан тышкары бизде балдарды кызыктыруучу бизде көбүнчө иш чаралар өтүп турат. Ар бир майрамга карата иш чаралар өткөрүлөт сөзсүз түрдө. Булардын ошол иш чараларга биздин балдарыбыз өздөрү аябай кызыгып, абдан активдүү катышышат. Ошол иш чараны да даярдоодо мугалимдердин мээнети, эмгеги өтө зор. Себеби ар бир баланы ошол иш чарага тартып, ар бир баланын ички жан дүйнөсүн түшүнө билиш деле өтө бир татаал нерсе. Бирок ошонун баардыгына биздин мугалимдердин күчү, дарамети жетет деп ойлойм. Андан тышкары биздин ар бир группада класс жетекчилери даярдалган, бекитилген. Мына ошол класс жетекчилери дагы ошол балдарды менен, ошол устаттар менен кошо тең иш алып барышат. Ошол балдардын көйгөйлүү маселелерин ошол группанын ичинде, тайпанын ичинде эмне маселе болсо, ошонун баардыгын оң жакка чечүүгө аракет жасашат. Демек бул биздин класс жетекчилердин мээнети. Андан тышкары дагы эмнелерди айтып кетсек, уюштуруу иштери абдан жакшы жүргүзүлгөн. Мына анын баардыгын агай жогоруда айтып өттү. Мен агайдын сөзүнө ушуларды кошумчалагым келет. Абдан жакшы, абдан сонун. Анан негизинде жашоодо ак кара чогуу жүрөт эмеспи, жакшы менен жаман, бар менен жок дегендей. Анан ошону менен катар сиздердин лицейде дагы бир мүчүлүштүктөр же болбосо көптөн бери чечилбей келген бир көйгөйлөр дагы болуш керек, Эми сөз түрдө туура айтасыңар, сөз түрдө ак менен кара сөз түрдө чогуу жүрөт дейт. Бул жашоонун мыйзам ченемдүүлүгү болуш керек деп ойлойм да. Себеби бизде деле анча мынча кетирген мүчүлүштүктөр болот, бирок ошол мүчүлүштүктөрдүн баардыгын биз чогуу чаран, коллективибиз менен чогуу, балдар менен чогуу бир оң тарапка чечкенге абдан аракет кылабыз. Бизге бул жагынан бизге ата-энелерибиз дагы жардам берет. Көбүнчө сөзсүз түрдө биз ар бир мугалим, ар бир класс жетекчи, ар бир устат сөзсүз түрдө ар бир баланын ата-энеси менен чогуу чаран байланышып турат, сөзсүз түрдө байланыш. Себеби эгерде ата-эне менен мугалимдин ортосунда байланыш болбосо, анда баланын бир жакшы билим алышына, баланын алдыга жылышына, баланын жашоосу мындай бир алдыга жылышына жылышы болбойт болуш керек деп ойлойм. Себеби дегенде сөзсүз түрдө бала ата-эне менен мугалим тыгыз байланышта болуш керек. Мына ошондо гана, тыгыз байланышта болгондо гана мугалимдин иши дагы баланын жакшы билим алышына да шарт түзүлөт, алдыга жылышына да шарт түзүлөт деп ойлойм да. Андан жакшы. Анан сиздердин лицей өлкө боюнча баардык жаштарды, баардык окуучуларды кабыл алат негизинен, Анан көбүнчө кайсыл жактан келип тапшырышат сиздерге? Андан сырткары ошол жатакана маселеси кандай каралган? Бизде бул жатакана жагы ошол эң көйгөйлүү маселе ушу жатакана болуп атат. Ушу жатакана жок. Көбүнчө биздики Кыргызстандын Жети областынан келип тапшырышат. Туугандарын, агаларын келип
Анан сиздер тараптан дагы ушул жатакана маселесин чечүү боюнча дагы бир иш аракеттер жүргүзүлүп жатса керек, Ошону ойлонушту ошонун немеси да бар, ошону чечсекпи деп ошону киргизип атабыз, ошо жатакана жагын деп. Жатакана жагын кыйын болуп атат ошол жагы. Демек алдыңкы жылдарда, алдыңкы убактарда буюрса чечилип калат болуш керек деген ойдобуз. Андыктан жакшы нерседен гана үмүт кылалы, ошого жараша аракетибизди гана кылалы дегендей. Анан ошол окуу жылы кадимкидей эле сентябрь айларынан башталат сиздерде эле. Андан сырткары ошол стипендия маселеси да каралган деп эфирге чейин айтып калбадыңыздарбы? Кандай студенттер ала алат же болбосо кандай артыкчылыктар берилет? Стипендия жөнүндө мен айтып кетем, бул жерде стипендияда эгерде бала жакшы окуп, жанагы 5 окуса, 11 айлыктарга 500 сом, 9 бүткөлгөндөргө 300 сом. Анткени аларга бир маал ысыктама берилет. Эгерде 4-5 менен болсо, 10 айлыктарга 450 сом, тиги 9 бүткөлгөндөргө 250 сом. Ошентип 50 сомдон азыр бул жанагы 3 жок жакшы окуган балдарга стипендия төлөнүп берилет. Бул мамлекет эсебинен. Бир маал ысыктамада мамлекет эсебинен. Бизде контракт жок, бүт баары мамлекеттин эсебинен окутулат балдар. Абдан жакшы. Бул стипендия тууралуу жакшы бир маалымат. Анткени сөзсүз түрдө бул ушу кичине бир аз акча болсо дагы баланын кичине жол киресине бирке жарап калат деп. Ошон үчүн ошол стипендияга кызыгып бала аябай мындай аракеттенип окуган балдар көбүрөөк да. Бизде сөзсүз түрдө биринчи курска келгенде сөзсүз түрдө бир 30 бала кабыл алынса, ошонун бер жагы бир 20га жакыны стипендия алып окуйт да. Экинчи курста деле ошондой, эми бир аз экинчи курста бир аз кичине азайып калат, эми бир 4-5 балага эле азайып калат. Эмесе тиги 3-үнчү курсту бүткүчө стипендия алып, жалаң стипендия менен бүткөн балдар да бар буларчы. Анан 11-чи класста бүтүп келген жана 10 айлыктарда дагы бар, булар дагы сөзсүз түрдө булардын стипендиясы кичине көбүрөөк, себеби жана агай айтып өтпөдү, алар ысык тамак менен ысык тамак ичишпейт, ошон үчүн алардын стипендиясы көбүрөөк. Анан эми бул биздин лицей жөнүндө айта берсе өтө абдан жакшы бир жакшы жактарыбыз көп. Бүт республика боюнча кабыл алабыз, айтып кетпедиби көбүнчө. Бизди бүтүп дипломго ээ болгон балдардын көпчүлүгү баягы сыртка чыгып иштешет, көбүнчө Россияда иштешет, чет мамлекетке барып иштешет. Анткени биздин ушул кесипке суроо талап көбүрөөк экен. Көпчүлүгү ошол жака өздөрүнүн кесибине ээ болгондон кийин ошол жака барып жакшы маяна алып иштегенге дилгер болуп окуган студенттерибиз көбүрөөк. Абдан жакшы. Анда сырткары айтып калбадык, айлык курстары бар деп, 2 айлык, 3 айлык болгон. Ошолор тууралуу да айтып өтсөңүздөр. Алар деле ушул багыттарда иш алып барабы же болбосо башка кесиптин ээлерин тарбиялайбы? Алар жана 3 айлыктык кесип болгондо булар жаш боюнча 50 жашка чейин кабыл алабыз. Анан 50 жаштан 60га чейин булар контракт эмесинен акча төлөп окушат булар. 3 айга 6000 сом төлөшөт. Бул жерде жана кесип боюнча ширетүүчү, жыгаччы уста, анан шыбакчы, электрикчи, анан ширетүүчү ошого окшот. Булар ошо жаш кезинде документ албай калып, анан кийин жумуш, эгерде бир компанияда 5-6 киши болсо, биздин устаттар ошо жерге барып окутушат өздөрү барып. Жумушта неме кылышпайт, тоскоол болбойт, ошол жерге барып окушат. Эгерде бош болсо, биздин өзүнүн окуу жайга келип, ошол жерде расписаниясы бар, жумасына 3-4 жолу келип окушат. Абдан жакшы. Демек төлөм акысы 3 айга 6000 сом гана да. 3 айга 6000 сом төлөшүп окушат. Абдан жакшы. Чындыгында сиздердин лицей бүгүнкү күндүн талабы, бүгүнкү күнгө абдан бир кесиптердин керектүү болгон кесиптердин катарын толуктап, ошол жааттагы адистерди тарбиялап чыгат экен деп айтсак, жаңылышпайт болушубуз керек. Ыраазычылык билдиребиз, сиздердин да ишиңиздерге ийгиликтерди каалайбыз. Анан сиздерге эркин микрофон берели, балким дагы айтылбай калган, ошол окуу жайдын айтылбай калган жактары тууралуу дагы айтып өтөсүздөр. Азыр окуу жылынын аяктаганына байланыштуу мен быйылкы мектепти бүтүрүүчүлөрдү өзүбүздүн окуу жайга чакыра кетет элем. Келиңиздер, окуңуздар. Бул кесип ар бир үйгө кыргыз баласына эле негизи керектүү кесип бул.
ар бир үйгө келип баарыңыздарды биздин окуучага чакырат элем. Абдан жакшы, келиңизчи. Эмесе мен да агайдын сөзүнө кошумча кылып, биздин лицейге келип окушуңуздарды суранабыз, чакырабыз. Демек биздин лицейге жогорку билими барлар да келип окушат. Жада калса мына агайдын өзүнүн практикасында болгон депутаттар да келип ошол ширетүүчү кесибин тиги сертификатын алып кетишкен. Анткени бул канча жогорку окуу жайын бүткөн күндө деле бул биздин кесип ар бир адам баласынын жашоосуна абдан керектүү кесиптер экен. Демек ошого байланыштуу ушу биздин кесипте кесип боюнча келип окуп билим алышыңыздарды мен да тилектешмин. Сиздердин жамаатка дагы чоң ыраазычылык, терең ыраазычылык билдирем. Бизди чакырып, ушул жерге коноктоп, бизге микрофон берип, ушул биздин кесибибиз жөнүндө, биздин лицейибиз жөнүндө жакшы маалымат алганыңыздарга терең ыраазычылык билдирем. Сиздерге да ыраазычылык билдиребиз. Ушул таң эрте келип, өзүңүздөрдүн окуу жай тууралуу жалпы кыргыз элине жакшы бир маалымат берип өттүңүздөр. Балким ушул эфирден көрүп, балким ошол келечек ээлерин дагы сиздердин кесипке болгон сүйүүсү артып, буюрса келип ушул жакта окуйм деген дагы жакшы бир изги тилеги пайда болду болуш керек деген терең ишеничтебиз. Ал эми сиздердин ишиңиздерге ийгилик, ушул келечек ээлерин татыктуу тарбиялап жүрө бериңиздер. Рахмат. Ал эми биз эфирибиздин жүрүшүн алдын көздөй улантабыз. Келген конокторубузга Кубаныч агайыбыз менен Саадат эжекебизге ыраазычылык билдирүү менен бирдикте сапарыбызды алдын көздөй уланталы дагы бир нече мүнөттөн кийин студиядан кайрадан кескелели.